Кыргызстан улуттук баш кийими, калпак. Анан бул калпакты бул накта кийизден жасалган, токмокто касиеттен чыккан кийизден жасалат. Бул кийиз кийизден жасалган калпак, бул кашемирден жасалган калпактардан өзүнүн сапаты менен айырмаланып турат. Бизде Кочкор районунда бул эл бирс магазининде булар 1300 сомдо сатылат. Анан бул калпак болсо баягы жаш өзгөчөлүгүнө жараша муну көбүнчө жаштар кийет. Бул калпак 550-дөн 650-дөн сатылат. Анан булар болсо бул баягы кийит катары бирине бири кийгизишет, подарокторго кетет. Бул 600, бул 350-дөн калпак. Анан бул балдардын калпагы, булар 180 сомдон, булар болсо синтепондон жасалган. Бул кашемир эмес. Бул болсо балдардын калпагы, детский калпактар, булар болсо кылгой, булар болсо кашемирден жасалат. Учурда ошо райондо калпакка улуттук баш кийимге суроо талап жакшы эле. Жакшы эле, жакшы эле алышат, жакшы эле өтөт. Анан көп кийилет да, бул эми калпактар күнүнө карата балдардын баарына, садиктердин утренниктерине, кичинекей класстар деле, даже эми баягы көп эле калпак күнү көчөнү карасаң бүт эле калпак кийген кыргыз болуп калат да. Анан ушундай баары эле жакшы эле кийилет, жакшы эле өтөт. Анан негизи калпактын азыр мурунку учурга салыштырмалуу азыр сапатына карап калдык. Сапат баасына карабайт, качествого карайт да. Сапаты жакшы болсо эле ошол калпакты тандашат. Эми бул мен ойлойм баягы райондогу элдин жашоо шартынан жакшырганы деп ойлойм да. Себеби эми сапатка карап, баягы акчасына карабагандан кийин жашоонун оңолуп атканы деп түшүнөм да. Ушул анан калпактын түрү болсо бизде көп. Калпак издесеңер бизге калпак бул айымдарга, жаш кыздарга ылайыкталган калпак да. Жаш кыздар кийсе да болот, айымдар кийсе болот. Өздөрү каалаган түстөрдү, саймаларды заказ беришет. Ошого жараша заказ бергендерге тигип берем да. Мунун баасы 2500-2000 тегерегинде. Анан жаш өспүрүм кыздарга болсо аларга шуру мончоктор менен кооздоп алардыкы 1000 сомдун тегереги болот. Эркек калпактардыкы 2000-1500 сомдун тегереги болот. Заказда бергендерге тигип берем да, буйрутма бергендерге. Анан кээ бир айымдар мындай башка түрүн эме кылышат, буйрутма беришет. Аларга мондай көк, анан кызылдары дагы бар, азыр учурда кызылдары даяр болуп атат, жаңы тигип атам. Ошол заказга жараша оюлары өзүмдүн гана чыгармачылыгымда, өзүм ойлоп тапкан оюлар. Улгайгандарга аппак калпак, ак калпак. Эми мунун жээктерин дагы актан кылып койсо болот. Анан жаш уландардыкы бул жери жашыл болот көбүнчө. Кыюусу э? Кыюусу жашыл болот, кичинекей балдардыкычы. Андан кийин андан чоңураак жаш уландардыкы күрөң менен кыйылып тигилет. А бул уже үйлөнүп үйлүү жайлуу болгон балдарга кара менен кыйылып берилет. Мен бул өзгөчө кылып могу чачыгын кош чачык кылып атам да. Көбүнчө базарда сатылгандардыкы мындай кош чачык жок, бир эле чачык. Мен ошо өзгөчө болсун деп ушундай чачык. Бир калпакты сиз канча убакта жасап бүтө аласыз? Бир калпакты 5 күндө бүтө алам. Буларды 6-7 күндө. Анан жаш кыздардыкын 1-2 күндө деле бүтөм. Ал башкача саймаланат да, ал жеңил сайма. Булардын саймасы татаалыраак. Булардыкы бүт татаалсы. Чыраш абдан татаал. Анан жөнөкөй берип чырашты,
Аны бир күндө, эки күндө бүтө болот да, кичинекей кыздар.